15 доллар биздин балансыбызга келип түштү. Эми VIP 1дин заданиясын аткаралы. Бул жерге киребиз дагы, бул жерди басабыз. 15 доллар салып, күнүнө 1,5 доллар иштесек болот экен. Бул жака кирип, анан withdraw деген жерди басып, акчасын чыгарып көрөлү. Бул жерге 1,5 доллар дейбиз. Азыр биздин азыр балансыбызда 840 доллар турат. Бул жерде «Получить» деген жерди басып, бул жерден копировать кылып алабыз. Алып, бул жерге азыркы TRC20нын адресин койдук. Бул жерге пароль жазабыз. Паролду жазып алдык, эми confirm ду басабыз. Мынакей, акча чыкты. Эми азыр түшөт. Бул жерге кирип, акчанын чыкканын көрсөк болот. Бул жерди басабыз. Басып, анан мынакей, 1,5 долларды 16дан 20 өткөндө чыгардык. Азыр балансыбызда 840 доллар акча турат. Мынакей, балансыбыз 841 доллар болуп, биздин балансыбызга 1 доллар 50 цент келип түштү. Азыр аябай мындай көбөйтүп айтып атам го, ушундай акчалар буйрусун баарыбызга. Анан мынакей, бул жерге кирип көрсөңүздөр болот, 16дан 20 өткөндө балансыбызга келип түштү. Жактан дагы 16дан 20 өткөндө чыгарганбыз. Бул сайтка биз 15 доллар салып алдык. Эми VIP тер боюнча тааныштырсам, VIP биз 15 долларлык тарифин алып, 1 доллар 50 цент чыгарып алдык. Андан кийинки тариф 100 доллар экен. Бул сайт эч кандай бонус бербейт. Күнүнө 10 доллардан иштесеңиздер болот. 10 күндө акчаңыздарды актайт экенсиздер, андан ары плюска иштейт экенсиздер. Андан кийинки VIP 3 300 доллар экен, күнүнө 30 доллар иштесеңиздер болот. VIP 4 1200 доллар, күнүнө 300 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 5 3300 доллар, күнүнө 700 доллардан иштесеңиздер болот. Калган VIP тер менен да ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. Риск бар, достор. Ошон үчүн биз 15 гана доллар менен бул сайтты текшерип, сынап көрүп жатабыз. Анан кошумча иштейм десеңиздер, реферальный система аркылуу иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, үч уровень менен акча түшүп турат сиздерге. Бул жерде биринчи уровеньден 10, экинчи уровеньден 5, үчүнчү уровеньден 2% акча түшүп турат. Жалпысынан сайт ушундай. Риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Биз бул сайтка 15 доллар салып, бүгүн эле 1 доллар 50 цент чыгарып алдык. Акчасы чыкты, текшерилди. Мен баардыгын видеодо көрсөтүп бердим. Эми иштеш же иштебөө өзүңүздөрдүн колуңуздарда. Ар бир негизи эле сайттарда риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Тынч болуңуздар.